Саясатчылар, бийлик, окуялар, тагдырлар. Салам радиосунда ачык микрофондо байланыш күтөбүз. Саламатсыздарбы, биздин ачык микрофон программасынын күйөрмандары. Эфирде ачык микрофон программасы. Мен сиздер менен Амирова Гүлбарчын болмокчумун. Бүгүн сиздер менен биз аялдарсыз демократия бул демократия эмес деген темасында маек кылмакчыбыз. Бүгүнкү тема менен сиздерди дагы бир жолу тааныштырып кетсем, аялдарсыз демократия бул демократия эмес, гендердик теңчиликти илгерилетүү. Бул көрсөтүүнү демократия үчүн Вестминстер фондусунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн каржылоосу менен уюштурулуп жатат. Анда эмесе мен сиздерди коноктор менен тааныштырып өтөйүн. Баткен областынын башкы жугуштуу оорулар дарыгери жана Баткен областтык бириккен ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүнүн башчысы Жораева Каныгүл эжекебиз бизде конокто. Саламатсызбы? Ошондой эле айыл чарбасынын өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу жана тамак ашты жакшыртуу долбоорунун кызматкери Дүйшөева Гүлкайыр эжеке. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Бизде дагы бир коногубуз эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фондунун Баткен филиалынын кызматкери Айжигитова Гүлнара. Саламатсызбы? Анда эмесе биз маегибизди баштасак, мен сиздерге биринчи суроо менен кайрылып кетейин. Азыркы күндө аялдардын саясаттагы орду тууралуу айтып кетсеңиздер. Азыркы күндө аялдардын саясаттагы орду кандай? Каныгүл? Бүгүнкү күндө жалпы алып караганда аялдар мурдага караганда ошо көбүрөөк саясатка кошулуп, баягы өздөрүнүн канчалык билим деңгээлин, өздөрүнүн жөндөмдүүлүгүн көрсөтүүдө да. Мисалы үчүн алып карасак, мурда биздин ошо Баткен шаарында жаңы шаар түптөлүп, баягы шаардык кеңештеги депутат айымдардын саны 1-2-3 гана болгон да. Акыркы күндөрдө ушул аялдардын баягы коомдогу саясаттагы орду жакшы болуп, ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө ошо саясатка аралашкан биздин ушул айылдарда жана шаарларда барган сайын аялдардын саны өсүүдө. Бул саясатта аялдардын ролу чоң деп ойлойм. Себеби баягы үйдө дагы үйдүн баягы түптөлүшүн, үйдүн тазалыгын, ошо балдардын баягындай жакшы тарбия бериши, алардын билими ушу баардыгы аялдардан көбүнчө көз каранды деп ойлойм да. Мына ошондуктан ушу үйдө кандай болсо, аялдар ушу баягы шаардын айылдын шаардын өнүгүүсүндө дагы өздөрүнүн чоң салымын кошот деп ойлойм. Мисалы үчүн жөнөкөй эле ушу үйдү кандай кылып тазалап отурган болсо, ушу шаарды дагы кантип тазалап, кантип жолго койсо боло турган ушу аялдар билет, жакшы билет деп ойлойм да. Ошондой эле баягы балдарды тарбиялоодо дагы аялдардын ролу аябай чоң. Себеби көбүнчө ушул бекеринен баягы мусулманчылыкта дагы 5 апанын аягасында деп айтылбайт. Себеби деген ошол баланын ошол 9 ай көтөрүп, ошол баланы жарык дүйнөгө алып келип, ал баланы түн уйкусун бөлүп, чоңойтуп, мына ошону билим берип кенде дагы ушул атанын дагы ролу бар. Ошол эле мезгилде апанын дагы ролу абдан чоң деп ойлойм. Эркектер болсо баягы көбүнчөсү баягы акча тапканды, анамдай сырткы маселелерге көбүрөөк көңүл бөлөт да. Ал эми аял болсо ошол үйдө дагы, ушу коомдо дагы аялдар баягы көбүрөөк көрөгөч болот деп ойлоймчу. Рахмат. Гүлкайыр эже, сиздин оюңуз аялдардын азыркы мезгилдеги саясаттагы орду катары? Менин оюмча, аялдардын азыркы учурда саясаттагы орду
жакшы деп ойлойм. Себеби дегенде Каныбек эжекебиз айтып кеткендей, мурдага салыштырмалуу бир топ ушул жана 30% квота берилип аялдар үчүн, атайын ушу шаардык кеңештен болобу, айылдык кеңештен болобу, мындай айтканда ошо аялдардын дагы орду кыйла жакшырып байкала баштады да. Анан ушундай эле ушул мамлекет тарабынан, бейөкмөттүк уюмдар тарабынан бир топ алгылыктуу иштер жүрүп жатат ушул аялдардын ролун дагы жакшыртуу боюнча. Акыркы эле учурларды карасак, мисалы ошол Кыргыз Республикасында дагы чоң саясатта болобу же болбосо жергиликтүү кеңештерде, саясаттарда болобу, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарында бир топ ушул айымдарыбыз жакшы кызмат орундарын ээлешип, жакшы нукка бурулганы байкалууда да. Бирок дагы деле бизде бул кандай десем, ушулга эми жакын арадан эле баштап көңүл бурулгандыгына байланыштуу кемчилик жактары деле бар. Биз дагы да болсун, муну мен айтаарым дегеним, биз дагы да болсо ушунун үстүнөн талкпай иштешибиз керек. Ушул аялдардын коомдогу ролун жакшыртуу, саясаттагы ролу болобу, үй бүлөдөгү ролу болобу, ушулар боюнча биз көптөгөн түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ар кандай программаларды ишке ашырууда, долбоорлорду ишке ашырууда сөзсүз эске алып, дагы көптөгөн жумуштарды жасасак, буюрса, мен ойлойм, дагы жакшырат деген абалды жакшыртканга биздин мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Рахмат. Гүлнара, сиздин оюңузча? Бүгүнкү күндө саясатка кызыкпаган, саясат жөнүндө сөз кылбаган инсан деле жок болушу керек. Баардыгыбыз эле баягы жаш балдардан баштап саясат жөнүндө сүйлөп калдык да. Бирок ошондой болсо дагы аялдардын саясатта көрсөткүчү бизде азыраак. Негизи бизде аялдар көбүнчө билим берүү тармагында, социалдык тармактарда иштеп келет да. Мына балдар бакчаларында бул жерде бир 80-90%, анан мектептерде 80-90% аялдар иштеп келет. Бул жумуштар өтө мындай түшүктүү иштер, ушундай иштерде көбүнчө аялдар иштейт. Анан ответственный иштер, жоопкерчиликтүү, ооба. Анан медицина тармагында деле көбүнчө аял кишилер иштеп келет. Бирок мындай чечим чыгаруучу тармактарда бизде аялдар азыраак да. Бул мынау өзүбүз азыр эле эме кылсак, мына область боюнча деле бизде мисалы үчүн социалдык тармак боюнча бир эжебиз, Чынара Саттар эжебиз бар болчу. Азыркы күндө ошол 3 эме дагы бир эркек адамдар да. Анан жергиликтүү кеңештерде дагы мурдага караганда албетте жылуу бар. Ошондой болсо дагы баары бир көрсөткүчүбүз азыраак. Эми буга көбүнчө эмне себеп болуп атат? Биринчиден, аял кишилердин түшүгү көп. Аял кишилер бул үй бүлө менен алек болушат, бала багышат, тарбиялашат. Анан дагы үй бүлөнүн колдоосу дагы бул аял кишиге чоң бир түрткү да. Экинчиден, бир коомдогу дагы бир терс таасир, көз караштар бар. Бул эми салыштырмалуу мурдага караганда бул көз караштар деле жоюлуп кетип атат. Ошондой болсо дагы азыркы күндө дагы көз караштар бар, жана аялдын орду үй бүлөдө дегенчи. Анан ошондуктан аялдар көбүнчө мындай саясатка өзү аралашпай жатат да. Анан бирок биз бир маселени чечсек, ушул аялдардын активдүүлүгүн көтөрүп саясатка аралашуусу дагы маанилүү болуп атат. Аялдардын саясатка аралашып чечим чыгара турган орундарда деле аялдар болсо, бул өзүнчө бир шаарды деле, айылды деле өнүгүүгө алып келмек, ошол ойду айткыңыз келип турат. Рахмат. Айтыңыздарчы, аялдардын коомдогу ордун жакшыртуу үчүн азыркы мезгилде Баткен областында кандай иш-чаралар жүрүп жатат? Ошолордо сиздердин кошкон салымыңыздар тууралуу айтып кетсеңиздер. Гүлкайрыжы. Ошол аялдардын коомдо ролун жакшыртуу боюнча Баткен областында да бир катар көптөгөн иш-чаралар
өтүүдө мисалы мамлекет тарабынан деле ошол бейөкмөттүк уюмдар тарабынан эл аралык уюмдар тарабынан дагы көптөгөн долбоорлор ишке ашырылууда. Мен өзүмдө бар маалыматым боюнча дагы ошол бир катар уюмдар ушул аялдардын билим деңгээлин, алардын жана бир эле саясаттагы эмес коомдогу ролун жакшыртуу боюнча дагы бир катар иштерди алып кетип жатышат. Мисалга айтып кетсем, ушул Баткен областунда, Баткен шаарында иштеп жаткан ошол баарлашуу ишеним коомдук бирикмеси тарабынан ушул Баткен шаарында үй бүлөлүк зомбулуктун алдын алуу долбоору ишке ашырылууда. Бул долбоордо ушул Баткен шаарындагы активист айымдардан тандалып алынып, алар бир катар окуулардан өтүшкөн да. Кандай окуу? Булар деген ушул жана зомбулукка кабылган жарандарга, айымдарга алгачкы психологиялык жардам көрсөтүү боюнча окутуулардан өтүштү. Андан сырткары ошол эле Баткен шаарында жашаган жалгыз бой энелерден жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн турган айымдардан атайын топ түзүлүп, аларды дагы ошол жанакы кыйын кырдаалдан өзүн алып чыгуу боюнча, алдыга умтулуу боюнча, бизнести пландаштыруу боюнча көптөгөн окутуулар өткөрүлүп, андан сырткары ошол окутуу менен гана чектелбестен бул коомдук бирикме ошол долбоордун аркагында аларга ошо кичи гранттарды ыйгаруу процессинде турушат да азыр. Бул жерде мен кандай десем, азыр Гүлнара да жакшы айтып өтүп кетти. Көпчүлүк учурда аялдар баягы үй бүлө менен гана чектелип калышат да. Себеп дегенде бизде менталитет дагы ошого ылайыктуу болуп, баягы аялдын жумушу бул ошол үйдө деген түшүнүк көбүрөөк да басымдуулук калат. Ооба. Ошого карабастан биз мүмкүн болушунча жана мисалы аял үйдүн куту да айтылат, ошол үй бүлөдө эгерде эне бактылуу болсо, ошол үй бүлөнүн жалпы мүчөлөрү бактылуу болушат да. Биз дайыма ошону эске ала жүрүшүбүз керек да. Себеп дегенде мисалы көптөгөн баягы ички атмосфера дейбизби, үй бүлөдөгү атмосфера көп учурда жана аялга көз каранды да. Ошол үйдөгү атмосфераны, жагдайды жана баардык нерсени көбүнчө аялдар түзөт да. Каныгүлечи да жакшы айтып өтүп кетти. Бул эркек бул көбүнчө жана тышкы маселелер менен алектенет дагы. Жана балага билим берүүдө, балага тарбия берүү боюнча көбүнчө аял алектенип калат да. Ошон үчүн дагы биз мүмкүн болушунча аялдарыбызды ар тараптуу кылганга аракеттенишибиз керек да. Билиминен болобу, дүйнө таануусу, дүйнөгө болгон кызыгуусу, кандай өзү ошол аялдар эмнеге кызыкса ошолорго карата мисалы ошол эле мамлекет тарабынан кандайдыр бир курстарды ачып койсо болот. Мисалы чоң өнүккөн өлкөлөрдө атайын кружоктор бар да. Ар бир кызыктар адам, аялдар болобу же эркектер болобу, мисалы кол чеберчилиги боюнча же болбосо ашпозчулук боюнча же дагы бир башка багыттагы кружоктор болсо, жана бош убактыларында аялдар ошол жерге барып, өзүнүн жанакы кол өнөрчүлүгүн өркүндөтүп, ошол жерде мүмкүн жанакы жакшы тажрыйба алып, келечекте алайым чоң бир ишкер болуп кетиши деле ыктымал. Ушундай шарттарды түзүп берсек жакшы болот да айымдарыбызгачы. Бизде мисалы Баткенде айылдарды айтпай эле коеюн, шаарыбызды эле алсак, эс алуучу жайларыбыз жок. Жанакындай кино, театр жана башка ушундай барып эс алганга бизде шарттар жок да. Анан аялдар жанагы үйдүн эле иши менен алек болуп, жана бала багып, үйдүн түйшүгү болуп жатып, көпчүлүк айымдарыбыз ушундай учурларда баягы стресске кабылып калат, депрессиялык абалдарга кабылып калат. Аны байкалбай жүрүп ал бир чоң өнөкөт ооруга айланып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн биз дайыма аялдардын өзү менен иштебестен
эгерде биз аялдарыбызды өнүктүрүбүз келсек үй бүлө менен иштешибиз керек да. Айрыкча үй башчылары менен. Бизде жана менталитетте күйөө, кайнене, кайната деген болот ошолордун баарына биз түшүндүрүү иштерин жакшы жүргүзүп, ошол үй бүлөдө канчалык биз жанагы атмосфераны жакшы калыпта кармасак, болочокто балдар дагы ошондой калыпта өсүшөт да. Эгерде үй бүлөдө баардыгы бири бирине сый урматта болуп, бирине болгон сүйүүлөрүн билгизип, жана көңүл буруп, жакшы сүйлөп дегенде ушундай эми жагдайда өскөн бала совсем башка болот да, аларчы. Ошон үчүн эгерде биз келечекте Кыргызстаныбыз ошо жакшы өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирсин десек, ушундай жана көрсөткүчтөрүбүз билим боюнча болобу, башка багытта болобу жакшы көрсөткүчтөргө ээ болгубуз келсе, биз ошол ар бир ушул иштерди биз үй бүлөдөн башташыбыз керек деп ойлоймун да. Мындан сырткары ушул Баткен областында көпчүлүк биз азыр тилекке каршы жана зомбулукка кабылган учурларыбыз да көп катталууда, акыркы учурларда. Былтыркы эле мисалы эмени алсак, жанагы аял ошол өзүнүн күйөөсүнүн колунан өлүмгө дуушар болгон учур катталды. Же болбосо зомбулук дегенде эле биз сөзсүз түрдө баягы физикалык зомбулукту элестетпешибиз керек да. Зомбулук деген психологиялык жактан деле болот, финансылык зомбулук болушу мүмкүн. Ар кандай анын эмелери көп да, ошолор барып олтуруп, жанагы баары топтолуп аял адамга баягындай сөз бир мындай ооруга чалдыктырып коюп атат, же болбосо башка үй бүлөлөр ажырашып кеткен учурлар болуп атат. Ошон үчүн ушул багытта дагы биз көбүрөөк ушу басым жасап иштесек жакшы болот да. Мисалы, ошол эле зомбулук боюнча айтып өтсөм, акыркы учурларда мындай тез эле интернет баракчаларын ачканда деле мисалы окуп калабыз да. Ушундай зомбулук катталган учур болду, аялын уруп салыптыр, саап салыптыр же дагы башка деп. Бул мурда деле болуп келген. Болгону азыр бир аз ошону айтып жарыкка, ачыкка чыгарып үйрөнө башташты да. Мурда ошол ачыкка чыкпай келген да көбүнчөчү. Мисалы 2019-жыл менен 2020-жылды караганда, өткөндө ушу Баткен шаарын алганыбызда эле ошол Баткен шаарында ошол зомбулуктун алдын алуу боюнча иштеген комитет түзүлгөн атайын. Ал комитетте ошо Баткендин активисттери мүчө катары киришкен. Ошол комитеттин жыйыны өтүп, ал жерде 2019-жылдын ошол отчеттук жумушу болду, кандай иштер жасалды комитет тарабынан. Андан сырткары, 20-жылдын кечиресиздер. Андан сырткары ошол 2021-жылга карата ошол зомбулуктун алдын алуу боюнча иш пландар түзүлгөн да. Ошол жерде мен уктум, ошо 2019-жыл 20-жылы 2019-жылга караганда зомбулук 14 эсеге көбүрөөк катталыптыр да. Анан ошол жерде суротулду, чындыгында ушундай фактылар өсүп жатабы депчи. Бирок мүмкүн өсүп деле жаткандыр. Бирок жана мен айткандай уже ачыкка айта башташты да, мындай ачык айта алып азыр кайрылышып, мисалы күч органдарына кайрылышкан учурлар деле көбөйүп калды мурдагына караганда. Ушундай иш-чаралар болуп жатат да. Ошон үчүн биз мүмкүн болушунча ошо аялдардын коомдогу ролун ошо түшүндүрүү иштери менен жакшыртканга аракет жасашыбыз керек да. Албетте биз тез эле бул оңой иш эмес, көп убакытты талап кылат. Ал үчүн көптөгөн программалар ишке ашырылыш керек, көптөгөн иш-чараларды өткөрүшүбүз керек, ар тараптуу иштешибиз керек. Ошондо гана биз жакшы жыйынтыктарга жетишебиз деген ойдомун. Аял киши өзү деле жумушта иштеп, акча кармап, акча таба турган болгондо деле өзүнүн гендерлик теңчиликтери байкалып турса керек. Ошого кандай көз карайсыздар? Мен Гүлкайрыжанын сөзүн улап кетсем, бизде
бизде Баткен шаары боюнча ошол баягы укук коргоо органдарынын берген маалыматы боюнча 33 баягы зордук зомбулук маселеси катталыптыр да ушул жыл ичи эле Баткен шаарында. Бул чынында бул мындан көп биздечи. Себеби көпчүлүгү биздин менталитетте кайрылышпайт бул маселегечи. Анан ошолордун көпчүлүгүнүн себептери аялдардын баягы экономикалык жактан көз карандылыгы болуп келип чыкканда. Аялдар айрыкча мына карантин убагында жумушу жок, элементардык эле өзүнүн колдонууга керек болгон нерселерин ала албайт, ушул жактан көп кыйналып, ушундай маселелер көбөйгөн да. Анан өзүбүз кыз баланы деле баягы турмушка чыкканда ата энеси деле мүлк бербейт, ага бир. Анан күйөөсү турмушка чыкканда деле бирдекени өткөрүп бербейт. Ал эми жакшы жашап кетет, бирок көп учурда мисалы ажырашып кеткен учурда сөзсүз аял киши бир эч нерсеси жок калат. Аял киши бир ишмердүүлүк баштайын десе дагы мындай финансы жактан кыйналат. Анан эгерде кредит маселелерге токтолгондо дагы өзүнүн атында эмелерде эч бир мүлктөрү жок. Ушул көйгөй мындай көпчүлүк аялдардын арасында бар да. Анан бизде азыр Баткен области боюнча биздин мурдакы ушул губернатордун социалдык тармак боюнча орун басары Чынара Саттарова эжебиз бир чоң демилге көтөрүп өз ара жардамдашуу тобу деп атайын аялдарды колдоо максатында ушул эмени уюштурду да. Мен өтө мындай жакшы идея деп ойлойм. Бул бардык областтын Кадамжай районунда, Лейлик районунда, Баткен районунда бардык тармактарда азырга чейин деле ушуну улантып атат. Бул биринчиден бардык аялдарды көпчүлүк тармактардан чогултуп бир мотивация бере турган жолугушууларды өткөрдү. Биз бардыгыбыздын колубуздан келет, бири-бирибизге жардам берели, колдоо көрсөтөлү деп ушундай мотивациялык жолугушуусунан кийин атайын группаларды ачып, ошол группадан дагы ар түрдүү кеңештерин жөнөтүп турат аялдарга. Андан сырткары ошол ишкердик боюнча кандайдыр бир аялдарды колдоо багытындагы бир долбоорлор болуп атса, ошолорду жөнөтүп турат. Анан ошондо дагы биз бири-бирибиз менен бөлүшүп, эгерде кандай мүмкүн кээ бир аялдар бир ишмердик баштаса, ошону мындай пиар кылуу жагынан акча алатса, ошол жагынан колдоо көрсөтөлү деп ар тармактуу багытта ушундай эмелерди жүргүзүп атат да. Бул дагы бир чоң кадам деп ойлойм. Жакшы аялдар үчүн Баткен областында болуп аткан иш деп. Чоң ийгиликтердин бири деп аталат да. Мен деле бул долбоор жөнүндө угуп кеттим эле. Бул долбоордо аялдардын өзүнүн жеке ишкерликтерини көбүнчө байкап кеттик ба. Ошол жерде өзүнчө группалар, командалар түзүлүп, иштер алынып барып жатат да. Рахмат. Кандыгүлжан, сиздин оюңуз боюнча? Мен как дарыгер катары бизде деле ушул проекттер бүгүнкү күндө иштеп атат. Бирок бизде башка тармактарга салыштырмалуу биздин медицина тармагында баягы бизде гендерный неме деп аялдар аз, эркектер көп эмес. Тескерисинче бизде медицина тармагында иштеген булар аялдар көп. Себеби бул медицинада бул ар бир адам эле мынтип дарыгер болуп, же болбосо медайым болуп иштей бербейт экен. Себеби деген ошол оору келгенде оору менен кошулуп ооруйсуң, ыйлайсың, күлөсүң да. Мына ушуга дагы мисалы үчүн ушу аялдар көбүрөөк чыдамдуу болот экен да. Ошондуктан бизде медицинада ошол жок да. Наоборот, биздин бүгүнкү күндө ошо областной ооруканан алганыбыз деле биздин мед айымдар, мед браттар мисалы үчүн азыраак дагы бизде почти 90%-тан ашыгы жалаң аялдар да. Ал эми дарыгерлерди алып караганыбызда, дарыгерлерде дагы аялдар көп. Баягы бул жерде бизде наоборот аялдар баягы бөлүм башчылардагы аялдар ушундай да, мындай аз эмес, наоборот ошол немелер көп. Бул дагы мен ошону ойлойм да, аялдардын көп иштеп атканы медицина тармагында. Бул дагы ошо аялдардын баягы чыдамдуулугун, баягы бардык жакшылык иш болобу, кандай иш болсо дагы ошону көтөрүмдүүлүгүн мындай далилдеп отурат деп ойлойм да ошол дагы. Анан проекттерди алып караганыбызда бизде деле ушул баягы аскандуулук боюнча, 5 жашка чейинки балдарда да көп кездешүү оорулар боюнча, андан кийин баягы
деме витаминдердин азыктары боюнча ошолар боюнча бизде дагы проекттер бар. Мындай алып караганда негизинен проекттерге алганда бизде баягы деме конкурстун негизинде алынат, бирок ошол проектте иштегендер көбүнчөсү бардыгы аялдар да. Бул жагдан мен мындай өзүм деме сыймыктанам, мен аялдардын ошол чыдамкай ошол кыйын иште дагы өзүнүн активдүүлүгүн, өзүнүн баягы ишмердүүлүгүн көрсөткөнү менен мен ошол аялдар өзүмдүн кесиптештерим менен сыймыктанам. Андан тышкары мисалы үчүн бир гана ошол гана иштер менен эмес, мисалы үчүн мындай башка ушу өзүбүздүн шаарды же болбосо аялдарды өнүктүрүүдө дагы өздөрүнүн салымдарын кошуп келүүдө да. Баягы болду мен ушул медицина тармагында эле иштейм деп калбастан, баягы кээ бирөөлөр баягы балдарды окутууда же болбосо баягы консультирование детей дошкольного возраста деп баягы мектеп жашына чейинки балдарды тарбиялоодо ушулар жөнүндө дагы баягы проекттерде ошолорду дагы иштеп, жалаң аялдар иштеп өздөрүнүн ошо ишмердүүлүгүн көрсөтүп келүүдө да. Бир гана ошол баягы саясатка баягы иштин оордугуданбы аралашкан айымдар азыраак. Чындыгында. Эмне себептен? Ал эме иштин оордугунанбы же бир жагдан ошол иштин оордугудан да болсо керек деп ойлойм да. Анан баягы аял болгондон кийин баягы күзөткө турат, түнкү күзөткө турат, анан балдарды караш керек. Ошондон дагы мындай саясатка азыраак аралашат деп ойлойм да. Рахмат. Мен дагы кошумчалап кетейин дегем. Азыр Канууле эжекебиз айткандай, ушул аялдардын ден соолугуна кам көрүү боюнча да бир топ долбоорлор ишке ашырып келе жатат да. Мисалга азыр мен ошол иштеп жаткан долбоор бул ошо айыл чарбасынын өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу жана тамак ашты жакшыртуу долбоору. Бул ошол Кыргыз мамлекетинин суу ресурстары боюнча мамлекеттик агентствосы тарабынан ишке ашырылып, ошол Кыргызстан айылдык ден соолук комитеттери ассоциациясы ошол өнөктөш катары иштеп атат да. Бул долбоор Кыргызстандын баардык облустарында иштеп атат. Ошол Баткен облусуна дагы өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет 3 жылдан бери. Бул долбоордо биз ошол өспүрүм курактагы кыздардын, төрөт курагындагы аялдардын, 2 жашка чейинки балдардын, 5 жашка чейинки балдардын ошо ден соолугуна кам көрүү боюнча иш-чараларды өткөрөбүз. Ошол айылдарга барып, ошо айыл активисттерине турган атайын топторду, демилгелүү топторду түзүп, аларды дагы окутууларды өткөрөбүз. Аларга дагы ошол ден соолукка кандай туура кам көрүү керек, канткенде биз туура тамактанабыз, зыяндуу тамак аштардын кесепеттери боюнча, ушулар боюнча көптөгөн окутууларды өткөрүп жүрөбүз да. Ошол аскандуулуктун алдын алуу боюнча иш-чараларды, окутууларды өткөрүп келебиз. Мындан сырткары ушул долбоордун алкагында көптөгөн жанакындай маалыматтык материалдарды таркаттык ошо эл арасында айылдарга. Анан дагы бул долбоордун жакшы жери биз ошол ыктыярчыларды окутуп, ыктыярчылар өз кезегинде айылдарга барып, ошол түтүнмө түтүн киришип, ошо жана мен айтып өтпөдүм, жана үй бүлөнүн баардык үй бүлө мүчөлөрүн камтып иш алып барышыбыз керек депчи. Ошол үй бүлө мүчөлөрүнүн баарын отургузуп алышып, маалыматтарды айтып беришет да. Ошондо көбүрөөк баягындай эффективдүү болот да. Себеп дегенде биз эгерде аялдардын өздөрүн эле топтолуп окута берсек, аларды үйрөтө бергенибиз менен алар үйүнө баргандан кийин ошону аткаганга шарты барбы жокпу, аны үй бүлө мүчөлөрү колдойбу жокпу, ошол дагы маселе туудурат да көп учурдачы. Мисалы ошол эле аскандуулук боюнча алсак, биз айтабыз, мисалы боюнда бар аял мынча маал тамак жеш керек, эмчек эмизген бала мынча маал тамак жеш керек, тамактаныш керек, мондой витаминдүү тамак аштарды жеш керек деп айтканыбыз менен, эгерде ошол эле үй бүлө мүчөлөрү аны колдобосо, ал эч убакта аткара албайт да. Анан жанакы ар кандай өнөкөт оорулар менен
балдар төрөлүп атат азыр тилекке каршы, ошол өтө көп болуп атат да. Мисалы ара төрөлгөн балдарыбыз, ар кандай жүрөк кемтиги оорулары менен төрөлгөн балдар, ДЦП оорулары менен төрөлгөн балдар азыр тилекке каршы өтө көбөйүүдө. Ошонун баары ошо негизги себептеринин бири, ал жерде албетте ар кандай себептер болот, бирок негизги себептеринин бири ошол тамактанууда көз каранды болуп атат да. Ошон үчүн биз тамактанууда ошол дайыма ошол кандай иш чара өткөрбөйлү, ошол үй бүлө мүчөлөрүн жалпы коом менен иштегенге аракет жасашыбыз керек деген ойду айткым келди да. Рахмат. Бул жерде ден соолугу үчүн, бала төрөлүш үчүн деле аял кишинин эмеси, ден соолугу, өзүнүн үй бүлөдөгү жашаган үй шарты, ошондой эми баягындай айтпадыңызбы, зордулуктун эмеси түрлөрү бар депчи. Ошолго карап эме болгон. Бизде бүт эле аялдар гана чындыгында Каныгүл айтып кеткендей, ошондой түйшүктүү жумуштарда бүт эле аялдар барып, аялдар эме башкарып, аялдар иштеп калган, бул көрүнүп турган эле көрүнүш. Ал эми шаардык кеңеште аялдардын баруусун эмне үчүн колдойбуз? Шаардык кеңешке аялдардын баруусун. Шаардык кеңештерге аялдардын баруусу бул болгондо да баягы көбүрөөк санда баруусу аябай жакшы деп ойлойм да. Себеби мисалы үчүн аялдар ошол үйүндөгү баягы кандай үйдө баягы үй шартын кандай деңгээлде алып барса, үйдүн тазалыгын, баягы тарбиясын шаарды деле ошондой алып барса болот деп ойлойм да. Мисалы үчүн баягы эркек кишилерге караганда аялдар ушу шаардын баягы кантип өстүрүү жолун, кантип жашылдандыруу керек, кантип тазалыкты сактоо керек, ошону аялдар эркектерге караганда көбүрөөк билет да. Ошондо баягы ошол жергиликтүү кеңештерге аялдар барса, мына ушундай баягы маселелерди көбүрөөк колдоп чыгып, ошо шаардын жана айылдын өнүгүүсүнө өздөрүнүн салымын зор кошот деп ойлойм да. Аялдардын баруусу зарыл деп. Гүлнар айым, сиз кетсеңиз. Бизде мына быйылкы өзү шайлоо процесси өзгөчө болуп атат да. Айылдык жергиликтүү кеңешке. Себеби мурда жергиликтүү кеңешке дагы мындай партиялар, талапкерлерди дагы анча мындай көп аттанчу эмес да. Быйыл өтө көп, партиялар дагы көп, аттангандар дагы көп. Алардын арасында бизде активдүү аялдарды көрүп биз өтө кубанып атабыз. Жаштар массалык түрдө баратат. Бул дагы бир жакшы көрүнүш. Анан агитациялык процесстер дагы өтө өзгөчө болуп атат да. Мурда мындай болгон эмес. Баягы жакшы жактары дагы бар. Анан аял эмне үчүн жергиликтүү кеңешке барыш керек дегенге, мен биринчи аял ошо үй бүлө баланы тарбиялайт да. Баланы тарбиялайт, үйдөгү маселени түшүнөт. Мындайча айтканда баягы бардык нерсеге байкоо жүргүзүп турат да. Мисалы үчүн бүгүн тамак ашка эмнеге жетет, эмнеге жетпейт, баламдын кайсы кийими бар, качан бул акчаны бул жака коротуш керек деп ошол жагынан үнөмдөө келет да. Анан кийин ал жерге барганда дагы баягы бюджет маселесине үнөмдүү жана туура максаттуу колдонушуга бир салым кошот деп ойлоймун аялдарчы. Биз жакында эле бир таанышыбыз айтып эле, быйыл азыр жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берилип атпайбы, аялдарга квоталар бар, анан кийин жана резервдик мандаттар да сакталып атат. Мурдагындай аял эгерде кандайдыр себептер менен мандатын тапшырса, ордуна аял киши келет деген, ушул дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк да. Ушунда айтып атат, эми эгерде аялдар көп келсе, биздин сессиялардагы чогулуштар эми көпкө чозулуп кетет экен да деп ушинтип күлдү да. Чындыгында эми ошондой болушу мүмкүн. Бунун жакшы жагы бар, бир мындай шашып ашып эле чечпестен, ар бир маселени так карап, майдалап чечкенге жакшы. Анан экинчиден аял кишилер
мисалы үчүн бизде мына коммуналдык кызматтар боюнча бир элдер менен жакшы сүйлөшө алат да. Баткен шаарында мына мусор маселеси бул көптөн бери көтөрүлүп келет да. Эми мэрия тараптан көп аракеттер болуп атат. Ошондой болсо деле бул маселе дагы эле көйгөй болуп калып атат да. Анан ушуну менимче аялдар баягы элдерди мобилизация кылып сүйлөшүп, ушуга дагы бир салымын кошо алат. Убагында элдерди төлөгөнгө ынандырып дегендейчи, ушундай маселелер колунан келет деп ойлойм. Анан дагы аялдар баягы тазалыкты сактаган, үйдүн куту, анан ошо шаарда дагы шаар таза болуш үчүн аракет кылышат, баягы көрктөндүрүү иштерине көп көңүл бурат деп ойлоймун да. Аял кишинин орду чоң, кеңеш. Гүлкайыр эже, сиз айтып кетсеңиз, шаардык кеңешке аялдардын баруусунун эмне үчүн колдойбуз? Менин оюмча деле мен жогоруда айтылган ой пикирлерге кошулам. Чындыгында эле мисалы эркектер көбүнчө жана тышкы маселе боюнча көбүрөөк алектенишип, анан чоң орчундуу маселелерди көбүнчө эркектер чечет. Анан жанакы майда барат мисалы шаардын ошол эле жана тазалыгы боюнча, көрктөндүрүү иштери боюнча, билим системасы боюнча, медицина системасы боюнча жумуштарды аялдар дагы көбүрөөк жакшы билишет деп ойлойм да. Ошон үчүн жана эгерде ошол жерде мисалы шаардык кеңешти алсак, ал жерде деле тең салмактуулук болуп, мисалы аялдарга деле жакшы орундар берилип калса, буюрса, ошол биздин эркектер менен кошо аялдар да ошо тең тайлашып көптөгөн жумуштарды ишке ашырганга өбөлгө болушат эле деп ойлойм да. Мисалы бир болсо 1, 2, 3 аял деп коюлуп атат да. Ошондой болгондо деле канча депутаттык мандат болсо, ошонун канчасы гана аял болуп эсептелип калат. Кандай болчу ошол жөнүндө? Кандай болчу? 7-8 дейди. Бул деле мисалы үчүн 31 депутаттын 7-8 аял болсо, бул деле аз го деп ойлойм да. Себеби кээ бир маселелерди чечкенде ушу аялдар аздык кылып калат да. Ар бир партиядан Каныгүл Жемдай, эми сиз мурдакы эмеде деле депутат болуп иштеп келдиңиз да. Ошол жөнүндө айтып кетсеңиз, ар бир башка партиялардан барып калганда деле аялдар өзүнчө мандат алгандан кийин өздөрүнчө бир команда болуп чогуп иштей алышабы? Бул мисалы үчүн кайсы гана партия болбосун, ошо баардык депутат болуп баргандардын баардыгынын максаты бир деп ошого мен ынандым да. Себеби баардыгы барганда ошол жерде баардыгы ушу шаарыбыздын өнүгүп кетишини, ушу элибиздин жашоо шартынын оңолушуну, ошондой эле ушу биздин шаардын тазалыгыны мындай максат кылып коюп жакшыртуу болуп барат экен да. Ошол өткөн созывда баягы мен депутат катары ошол жерде мисалы үчүн биз ошо 7 аял депутат болуп жүрдүк, бирок баардыгыбыздын максатыбыз бир да, бирок сен ал партиядан келдиң, мен бул деп ал жерде бөлүү дегенди мындай сезген жокпуз, андай жок. Кайсы жерде болбосун ушу бир баягы баардыгыбыздын максатыбыз жана жогоруда айткандай ушу өзүбүздүн шаарыбыздын өнүгүүсүн, ушу баягы жакшырып кетүүсүн максат кылып мындай чогуу аракет кылдык да. Баягы ушу жана жогоруда айткандай тазалыкты биздин Баткен шаарында чындыгында ушу биз баягы базарларды, ушу тазалыкты жакшы жолго кое албай аябай кыйналган күндөрүбүз болду. Жалаң баягы мэриядагылар менен чогуу ушу шаардык депутат айымдар барып баягы элдер менен кээде мындай конфликтке чейин барган учурлар болду. Ошондуктан баягы дагы да аялдар көбүрөөк болсо, мына ошого окшогон көйгөйлөр жакшы чечилет го деп ойлойм да. Рахмат, биздин маегибиз согуна чыгып баратат. Анда эмесе мен сиздерге эркин микрофон бергим келип турат. Ар бириңиздер биздин азыркы аял заты
аял затына каалоо тилектериңиздерди, өзүңүздөрдүн жакшы жагымдуу эмелериңиздерди, советтериңиздерди берип кетсеңиздер болот. Каныгүл эже, сизге микрофон. Ушу аял үйдүн куту деп бекеринен айтпайт. Ушу баардык аялдарды мен ушул Алла Таала ушу аял кылып жаратканыга мен ушу аялдардын баарына баардыгыбыз ушул апа болуп жаралганыбызга мен аябай ыраазы болуп, ушу аялдардын баарына ийилип тазим этем. Ушул жалпы аялдар чогуу ушу биздин Кыргызстандын өнүгүшүнө, шаарыбыздын аялдардын өнүгүшүнө өздөрүнүн салымын кошот деп ойлойм. Ошондой эле ушул апа бар, биз үй бүлө бар да. Ошондуктан баардык апаларга, баардык биздин ушу Баткен шаарынын жалпы эле кыргыз элине тынчылык болсун, аманчылык болсун, ушу кыргыз элибиз өнүп өссүн, мындай жогорку деңгээлде өнүккөн өлкө катары көргүм келет да мен ушу кыргыз элини. Рахмат. Гүлкайрым, сизге. Биз баарыбыз эле аял заты болобу, эркек болобу, баарыбыз ошол балдарыбызга биздин келечек муунга татыктуу келечек түзгөнгө болгон күчүбүз сарптап келебиз, болгон иш аракеттерибизди жасап келебиз. Мамлекетибиз өнүксө, буюрса чоң ийгиликтерге жетишсе, биздин ошол мамлекеттин өнүгүшүндө биздин бир аз болсо да салымыбыз болсо, биз бактылуубуз деп эсептейм да. Себеби дегенде ошол мамлекетибиздин келечеги бул биздин балдарыбыздын келечеги деп түшүнүшүбүз керек да. Келечекте биз эгерде балдарыбыз өнүккөн, жакшы шарттар түзүлгөн, билим алуу боюнча, жумуш орундары боюнча баардык ар тараптуу багытта жакшы шарттар түзгөн, өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирсин десек, биз болгон күчүбүздү жумшап, акыйкат, чынчыл болуп, акыйкаттуу болуп, адилеттүү болуп, баардык күчүбүздү аябастан биз иштеп беришибиз керек деп ойлойм да. Себеби дегенде мамлекетибиздин келечеги бул биздин балдарыбыздын келечеги. Ошон үчүн мен баарына каалар элем, буюрса алдыда шайлоолор турат. Эми кимге насип кылып ошол депутаттыкка аттанган баардык инсандарыбызга каалайт элем ушул мамлекетибизди өнүктүрүүгө жакшы салым кошуп беришсе, чын дилиден иштеп беришсе деп. Ошондой эле аялдардын дагы ролуну биз эч качан унутпашыбыз керек. Себеби дегенде бизде изилтен эле мисалы Курманжан Датка энебиздей, Зоракан Кайназаров эжекелерибиздей чыгаан айымдарыбыз өткөн. Ошол азыр деле Кудайга шүгүр көптөгөн күчтүү айымдарыбыз бар. Аял заты ушунчалык назик, бирок ошол эле учурда күчтүү келет да. Анан көп иштерди аткарышына менин көзүм жетет да, аялдар делечи. Ошон үчүн үй бүлөдөн, коомдо дайыма аялдарыбызды колдоп, аларга мүмкүнчүлүктөрдү түзүп, иштегенге, өзүн өнүктүргөнгө, мамлекеттик иш болобу, башка же болбосо өзүнүн жана ишмердүүлүгү болобу, жеке ишмердүүлүгү болобу, дайыма ошо колдоп келсек, буюрса биз көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз. Кыргызстандын дагы келечеги буюрса алдыда. Ооба. Рахмат. Гүлнара. Мен аялдарды жалпы эле ушул активдүү болууга чакыргым келет да. Азыркы бир заман, өнүккөн заманда анан аял иштейби же үйдө отурабы, дайыма мындай изденип, билим алганга аракет кылса деймин. Бүгүнкү күндө ар бир үчүнчү ата энелер дагы мындай бүгүнкү күндө балдардын тарбиясы дагы балдар деле башкача болуп атат да, мурдагы балдар менен салыштырганда башкача. Анан көбүнчө ошо балдар менен мындай келише албаган маселелер көп да. Анан техника өсүп, балдар мындай телефондорго көп эме болуп атат, ушундай көйгөйлөрүбүз көп да. Ошондуктан ата энелер дагы
ушундай көйгөй болуп атат эле деп отурбастан дайыма изденип билим алганга аракет кылыш керек. Ошо биз балдар канткенде биз балдарды туура багытка бура алабыз. Анан коомдо дагы активдүү катышып, активдүү болсо, качан кайсыл коомдо аялдар билимдүү болсо, аялдар активдүү болсо, өнүгүү болот деп ойлойм. Рахмат. Урматтуу биздин радио угармандар, бүгүн сиздер менен биз аялдарсыз демократия бул демократия эмес темасында маек курдук. Бул көрсөтүүнү демократия үчүн Вестминстер фондусунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн каржылоосу менен уюштурулуп жатат. Бүгүн бизде конокто Баткен областынын башкы жугуштуу оорулар дарыгери жана Баткен областтык бириккен ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүнүн бөлүм башчысы Жороева Каныгүл эжекебиз болду. Ошондой эле айыл чарбасынын өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу жана тамак ашты жакшыртуу долбоорунун кызматкери Дүйшөева Гүлкайыр эжебиз болду. Эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фондунун Баткен филиалынын кызматкери Айжигитова Гүлнар эжекебиз болуп кетти. Сиздерге чоң рахмат. Бул программаны алып барган мен Гүлбарчын Аймирова сиздер менен бирге болдум. Түз эфирде кайрадан жолугушканча саламыбыз түз болсун. Саламатта калыңыздар.